Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух, урматтуу жамаат, урматтуу мусулман бир туугандар. Кант шаарынан «Белая река» деген завод бар, иншалла. Ошондой эле бул жакта чыга турган нерселер: сүт, айран, биокефирлер чыгат. Жана ошондой эле каймактар бар, сметана, ошондой эле суу бар, сливочный маслолор бар, сгущенкалар чыгат жана башка, ошонун баары чыгат, йогурттар, соктор чыгат. Иншалла, келип алып туруңуздар. Эгер башка мамлекеттерге жеткизип беребиз дегендер болсо, иншалла, эме менен келип, завод менен келип, договор түзүп, бул жактан алып барып Россияга жана башка жактарга жөнөтсөңүздөр болот, иншалла. Кыргызстандын ичине алып барып, башка жерде магазин ачабыз десеңиздер, анда сүйлөшүп кетсеңиздер болот. Алла субханала таала жашооңуздарга береке берсин. Баардыгы адал, баардыгы адал. Заводдун ичи өтө таза, иншалла. Таза адамдар иштейт, иншалла. Баардыгы мусулмандар иштейт, баардыгы жакшы, иншалла. Алла субханала таала тамагыңыздарга, ичкен жегениңиздерге береке берген болсун, дүйнө, акыреттин бактылуу насип кылган болсун. Жазакумуллаху хайран, баракаллаху фикум. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух.